Саламатсызбы, эжеке! Мен БКМ бюджет үчүнчү тайпасынын студенти Кадырбек кызы Анара. Предметтин аталышы: башталгыч класстарда математиканы окутуу усулу. 100 ичиндеги сандарды кошуу жана кемитүү темасында кайтарым байланыш презентациясы. Ал үчүн биз 100 ичиндеги сандар кайсыл разряддардан турарын эске алабыз: ондук жана бирдик. Берилген сандарды окуп көрөлү. 28: эки ондук, сегиз бирдик. 12: бир ондук, эки бирдик. 33: үч ондук, үч бирдик. Эми 52 жана 13 сандарын кошуп көрөлү. Ал үчүн ондукту ондукка, бирдикти бирдикке кошобуз. Ондукту ондукка кошолу. Беш кошуу бир барабар алты. Бирдикти бирдикке кошолу. Эки кошуу үч барабар беш. Эми 100 ичиндеги сандарды мамыча түрүндө кошуу жана кемитүүнү 46 жана 33 сандарынын мисалында карайбыз. Эң эле биринчи кошулуучуну жазабыз. Экинчи кошулуучунун ондугун ондуктун астына, бирдигин бирдиктин астына жазабыз. Кошууга кошуу белгисин, кемитүүгө кемитүү белгисин коебуз. Андан кийин астын сызабыз. Ал сыздык барабардык белгисин түшүндүрөт. Бирдиктерди кошуудан баштайбыз. Алты кошуу үч барабар тогуз. Тогузду бирдиктин алдына жазабыз. Андан кийин ондуктарды кошуп алабыз. Төрт кошуу үч барабар жети. Жетини ондуктун алдына жазабыз. Демек, сумма 79 болду. Эми кемитүүнү карайбыз. Кемитүүнү дагы бирдиктерден баштайбыз. Алты кемитүү үч барабар үч. Мында да үчтү бирдиктердин алдына жазабыз. Андан кийин ондуктарды кемитебиз. Төрт кемитүү үч барабар бир. Бирди да ондуктун астына жазабыз. Демек, айырма 13 болду. Ушуну менен менин презентациям жыйынтыкталды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.